Саламатсыздарбы! Мбанк аркылуу мына кеш түрүнөн алган карызыбызды кантип төлөсөк болот э? Мисалы үчүн, азыр сиздин графигиңиз келип калды, 10.08инде биздин биринчи эмебиз, платежубуз болчу. Аны кантип төлөйбүз? Могул жерде төлөмдү төлөө дегенге кирбейбиз дагы, сразу эле эмнеге киребиз? Мбанкка киребиз. Мбанкка киргенден кийин поиск деген жерге МКК деп жазсак, мына жерде кешту кайсы айга алгансыз, 6 айга, 3 айга. Мисалы үчүн, биз 6 айга алганбыз. Мына жерге реквизитти теребиз: 996 503 09 15 08, например да. И ушуга, мисалы, 1 сом салайлы дейли. Оплатить. Все, биз кештудагы алган карызыбыз, мисалы, 1 сом боло турган болсо, подтвердить этебиз. Бизге ушинтип эме кылат, платежубузду төлөйбүз. Анан кийин азыр эле историясына киргенде, мына азыр 5000 сом төлөдүк да, история платежейден монтип туруп сизге кайсыга төлөдүңүз, эмне үчүн төлөдүңүз деп келип калат. Саат 9.08, 12.45те 5000 сом төлөдүк, 6 айга бөлүп алганбыз да. Мынакей, 5000 сом төлөгөндөн кийин бул жерге уже внесено 5000 сом, к оплате ноль деди. Биринчи платеж, первый из шести төлөндү, а платеж второй из шести деген турат. Экинчи оплатабызды дагы 10-сентябрда төлөйт экенбиз. Мына ушул.